Кыргызстан, Кыргызстан айылым. Биз азыр сиңдим экөөбүз Айбратка баратабыз. Айбратта 2 саатта Хунанга жетебиз. Хунанда ушул Кытай боюнча эң коопсуз, кооптуу деп эле, коопсуз деп, коопсуз жанагындай бийик жерге асылабыз, таштарга чыгабыз да. Мындай аябай эле коопсуз да ал жерчи. Ушу Кытай боюнча эң коопсуз жер экен да. Анан сиңдим экөөбүз ошол жерге барып, өзүбүздүн өзүбүздүн жигерибизди сынап көрөлү дедик. Эртең саат 3төн кийин де ошо чыгабыз ошо тоого. Тоодун үстүндө ошо жип менен асылып, аябай бийик жерге чыгабыз. Анда эч кандай эчтеме жок жаныбызда. Анан кийин бизге күч кубат берип тургула. Мен эме, эчтемеден коркком жок, бир азында коркконум бир эле себеби болсо, жанагы азыр бизде бул күн аябай ысык болуп атат, 40 градустан ашып кетти да. Баягы талаага чыксам эле башым ооруп, башым айланып, ошондой болуп атам. Ошо тоого үстүнө.